Eşinçakti avrda ak uyalınıp bir qatar sayasatçılar kızmat orundan kol juuganı menen Kırgızstandagı eng maanilüü delgen parlamenttin törögасы болуп Канат Исаев шайланды. Шайлоонун башаламандык менен өтүшүнө себепкер болгон Кыргызстан партиясынын лидери жогорку кеңешке төрөга болушуна көпчүлүктүн ичи чыккан жок. Эл тарабынан Исаевдин отставкасын талап кылган чакырыктар да айтылып, анын кызматка келиши анчейин колдоого алынган жок. Бирок ошентсе да Канат Исаев көксөгөн креслого отурду. Биз Канатбек Кедейканович тааныбайбыз. Анын соттолугу, анын соттолугу ишо бүтөлөк. Туугандар, бул жерде адашпайлы. Элдин талабы садырга тизгинди бергиле. Спикер болгон Канат Исаев, сен да кет. Мамлекеттин саясий кризиске кептелишине бир гана президент, өкмөт мүчөлөрү эмес, шайлоодо мыйзамсыз иш аракеттерге катышкан чиновниктердин баары караанын көрсөтпөй кетиши керек деген пикирлер арбын. Анын ичинде Канат Исаев да мыйзамсыз кылык жоруктар үчүн эмки шайлоого катышпашы керек дегендер да бар. Эмне үчүн эл Исаевдин келгенин жактырбай жатышат? Себеби Исаев президентке жармашкан 3 саясий партиянын бирөөсүнүн лидери. Ал партия Кыргызстан партиясы деп аталат. Андан сырткары Бириндик партиясы, анан кийин Мекеним Кыргызстан партиясы. Ушул 3 надан партиялардын азабынан бул 4 октябрдагы президенттик шайлоо парламенттик шайлоо жаңжал менен бүтпөдү. Исаев 5 октябрдагы чаң тополоңдун чыгышына себепкерлердин бири экендиги айтылууда. Ал жетектеген Кыргызстан партиясы да шайлоодогу башаламандыкка жол берген. Исаевдин саясий жүрүшү дайыма шек жаратып келери белгиленип келет. Биринчиден бул жанагы Кыргызстан партиясын жетектеп, мыйзамсыз ыплас шайлоону катышып, өзү ошону буйрук берип, мындайча айтканда ошол ыплас өткөн шайлоо мыйзамсыздык ушул башаламандыкка алып келгендин бири. Ошол партиянын жетекчиси. Андан сырткары бунун өзүнүн жашоо тарыхы дагы көп эмеге суроо жаратат да. Билесиздер, контрабанда маселелери көп козголгон. Негизи эле Кыргызстан партиясы олигархтардын, криминалдардын партиясы деп эл билет. Эске салсак, Канат Исаев 2008-2010 жылдары Токмок шаарынын мэри болуп турган учурда мамлекетке тиешелүү жер тилкесин жеке компанияга берип койгон. Шаардык бюджеттен каржыланчып, автобекеттин курулуш ишин өзүнө караштуу ишканага берген деп айыпталган. Ага карата кылмыш жаза кодексинин коррупция беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Ишти 1 май райондук соту карап, Канатбек Исаевди 12 жылга эркинен ажыраткан. Бирок Канат Исаев бийликти ийге келтирип, абактан бошонуп чыгып, депутаттык ордуна кайтып келген. Ал арада парламент төрагалыгына арты булганбаган таза киши келиш керектиги айтылды. Канат Исаевдин кылмыш иши жабыл электигин Мыктыбек Абдылдаев эскерте кетти. Төрага боюнча азыр маселе бар, тергөө астында. Мен билгенден бул кишинин кайда экени билбейт деп кылмыш иши токтолуп калса керек эле. А бирде төрага болуп шайланып отурат. Ошондуктан башкы прокурор дагы бул маселеге абдан терең маселени көтөрүш керек дагы, баарын караш керек. Төрага дагы кынтыксыз болуш керек. Канат Исаевдин саясаттагы жолу дайыма чуулгандуу иштер менен коштолуп келет. 2017 жылдын 30 сентябрында массалык башаламандык уюштуруу жана бийликти күч менен басып алууга даярдык көрүү фактысы боюнча башкы прокуратура тарабынан козголгон кылмыш ишинин алкагында депутат Канатбек Исаев кармалган. Анын криминалдык топторго акча берип жатканы жана кылмыш дүйнөсүнүн өкүлдөрүн Исаев өлкөдө башаламандыкка үндөгөнү боюнча тасма тарап ган. Исаев бар го, Исаев. Ана Каныбек Иманалиев беле? Каныбек Иманалиев баягы Карбенге келтирчү го бир депутат. Өкө тартып короче эмен акча предлагать этечи эме кылып турда короче ат чайный балдар керек анан тиги буу деп анан баягы Рысбековский Деңиз деген бар болчу
Sokul Taylık mı? Oşo 4 milyon beriptir. Daha bir eme de Mirlan degen fizkültürnik bala var. Oşo 4 milyon son berip bir karaçı. Bu emege mınday vıbar emes, pereurotkon eme kılattır da, ügüttüp. Саясатта бир гана Исаев өзү кайнабастан туугандарында кызматка койгон жагынан эч кимди алдыга салдырбайт. Анын туугандары да майлуу кызматтарда турганын Бишкек эркин экономикалык аймактын директору Дүйшөн Ирсалиев ачыктаган. Эске салсак, Канат Исаевдин күйөө баласы башкы прокуратуранын мамлекеттик айыптоону колдоо башкармалыгынын башчысы болгон Улан Чалбаевдин иш бөлмөсүнөн далил зат катары табылган 200 000 доллар жоголуп кеткени боюнча кылмыш иши козголгон. Ошондой эле анын бир тууган агасы Талант Исаевке карата да кылмыш иши козголгон. Биздин бир туугандарыңызды биз деле санаган жокпуз дейм аны. Эми алар менин кол астында иштебейт, мен бир туугандарым мен. Тиги служба эмес. Имею право. Саясий жүрүштөрүнүн баары ызы чуу менен коштолгон адамдын мамлекеттеги бийик тепкичтеги кызматка дайындалышы орунсуз деп сыпатталууда. Сапаракон Беков, Көчөр Кубанычбеков, Жумалык үчүн.